Albatta, mына kagazdarga mani bergenimiz bul ошол адамдар içindegi чыгып аткан проблемалар, ошонун бардыгы бул жерде айтат: "Ассаламу алейкум, халал харам тууралуу кеңири түшүнүк берсеңиз." Мисалы, христиан, шиялардын халал деп саткан эттери дейт. Урматтуу бир туугандарым, халал жана харам маселесинде адегенде бул этке байланат. Эгерде ошол шарият боюнча желе турган жаныбарларды шариаттын тартиби менен союлганда гана адал болот. Шарият боюнча ошол бизде эмне? Уйдун эти, жылкынын эти, топоздун эти, буйволдун эти, андан сырткары кой эчкинин эти бардыгы адал. Жирафтын эти дагы адал, мисалы үчүн. Урматтуу бир тууганым. Анан чочконун эти бул арам, билебиз. Тоок, өрдөк булардын канаттуулардын бардыгынын эти адал. Жырткыч гана айвандардын эти арам. Мисалы үчүн бүркүттүкү, жорунуку булардыкы арам болуп эсептелет. Андан сырткары адал тамак болуп, бирок ал бузулуп, отравление кылып кое турган болсо, бул да арамга чыгып калат. Кээ бир тамактар эскирип калса, жесең арамга чыгып калат. Орусияга караганда силерде адалга көбүрөөк маани берилет экен. Анткени мыйзам сакталган жерлерде адалды арам дей турган болсо, чоң скандал чыгып кеткен себептен мен айтат элем, Европанын өлкөлөрүнүн дээрлик бардыгында, Американын бардыгында эгерде адал деген белги коюп, ошол сатыла турган болсо, анда буга коркпой мамиле кылса боло берет. Биздин Кыргызстандын өзүндө проблема адал деп жазуу болсо дагы жегенден коркосун, анткени бизде мыйзам иштебейт азырга чейин көп учурда. Мыйзам иштеген жерде эгерде адал деп айткан болсо, андага маани бериш керек. Христиандардын, анан жанагы иудаизмдердин эттерин жесе болот. Макру, бирок дурус болот эгерде өздөрүнүн жолу менен сойсо. Орусияда христиан динин карманбай калган себептен алардыкын жегенге биз батынбайбыз. Анан бул жердегилер деле христиан болгон менен чиркөөлөр бош болуп, христианды карманбай калгандыктан алардыкын жегенге болбойт. Ал эми жөөттөрдүкү бар, иудаизм карманган, булардыкы адал. Булардыкы неме деп коет? Хашер, кантет? Кашер, аны жесе болот. Эгерде адал эт жок болгон болсо, ошого уруксат берилет. Анткени мисалы Орусияга келгенде Аэрофлоттон биз халал дегенден көрө ошо кашерди көбүрөөк сурайт. Анткени ал жөөттөр динин карманышат, ал эми христиандар динин карманбай калды деген сөз болот. Шиялардыкы боюнча акыйда маселесинде проблемалар бар болгону менен, бирок кыбыланы карап мусулман болгон себептен алардын эттерин биз коркпой эле жеп басып жүрөбүз. Анткени ла нукаффиру ахлал кыблати, кыбыла карагандарды күфүргө чыгарбайбыз деген этикатыбыз бар биздики. Ал эми андан башка мына мысырлыктердики, түрктөрдүкү, бу араб туугандардын бардыгыныкын адал дегендерин коркпой эле жей берсек боло берет. Бир маселе бар, кээ бир учурда биз жанагыдай илимсиздиктен айна чектен чыгып кетебиз дагы, бардык нерсени текшергенге өтүп алганбыз. Кантип сойдуң, оң жака жыгыттың, сол жака жыгыттыңбы, бисмилланын бысын кантип айттың, исин кантип айттың, сыын айтканда сы дедим деп отуруп, ошол бардыгын арамга чыгарып алгандар бар. Буларды биз айтабыз чектен чыгып кетүү деп айтабыз. Чектен чыгып кетүү, мына ошого окшогон адамдар барып отуруп Кудайдын каарына калып калат. Мисалы үчүн Кур'ан-ы Каримде Бакара сүрөсүндө келет да, уй сойгула дегенде кандай уй соебуз? Эркек бургачыбы дейт. Ана мындай десе уйдун мүйүзү болуш керекпи, жокпу дейт. Өңү сарыбы кандай деп отуруп, ошол өздөрүнө кыйындатып алгандай, кээ бир адамдар тактайм деп отуруп өтө бир кыйын абалга келтирип койгон учурлар келет. Ошондуктан эгерде Европа өлкөлөрүнүн биринде адал деген ачык жазып илип алган болсо, анда ага шектен эч кандай кереги жок. Мыйзам сакталбаган жерлерде анда адал деген ишенбеш керек болот. Анткени Кыргызстандын өзүндө адал эмес, адал деп айтып аткандарды биз көрүп билип жүрөбүз, урматтуу бир тууганым. Бул да ошондой экен, халал деп жазылып турган жерден эт алып жесек бизге тийген таасири. Адал эт, арам эт жеген адамдын дубасы кабыл болбойт, акыл эс төмөн болот. Андан кийин ошол арам келгенден кийин барып туруп ибадаттын да калыс кылып коет. Бирок Европа өлкөлөрүндө халал деп жазылган маселеге маани бериш керек. Мисалы үчүн Сауд Арабиясына Бразилиядан эт келет, адал деп, тооктун эттери. Анан көптөр Бразилиядан каяктан адал болсун дейт, бирок алар түшүнбөйт. Ошол иштеген бар Пакистандтар экенин билбейт. Алар дүйнөлүк базарга адалет чыгарыш керек, араб дүйнөсүнө. Хозяиндер мусулман эмес болгону менен бразилиялыктар. Бирок иштегендердин бардыгы атайын Пакистандан кызматчылар алып келет дагы, ошол базарга чыгарыш керек.
Анткени бир жолу скандал чыккандан кийин ал өзүнүн базарын жоготкусу келип этурматтı бир тууганым. Биз билебиз мына Венгриянын өзүндө бир жолу жылкынын этин кантип киргизип коюп дүйнөзө скандал болгондугун билебиз да. Адам укугу сакталган жердин бардыгында адал деген ишенген. Бул жакшы маселе.